Ош технологиялык университетинде 2017-жылы ушул жерде ушул заманбап акыркы форматтагы стол тенниси башталып, 2018-жылы апрель айында бүткөрүлдү. Мына ошондон бери Ош технологиялык университетинин окутуучу, профессор жамааты жана студенттери ушул жерде келип машыгып жатышат. Бул жерде студенттер үчүн биринчи жана үчүнчү, бешинчи күндөрү саат 3төн 5ке чейин машыгуу болот. Ал эми ага эжекелер үчүн экинчи жана төртүнчү күндөрү саат 4төн 6га чейин машыгуу болот. Бул жерде эми негизги өзгөчөлүк, бул жерде профессионал агайлар бар. Мисалга айта кете турган болсок, Гаипов Эльяр, мастер спорт, биздин агайыбыз. Андан кийин эжекелер жана кыздардын арасында Исмаилова Роза Гүл эжекебиз. Андан кийин мына быйыл жаңы ишке кирди, бизде ветерандардын арасында Бөчөков Талип агайыбыз ушул жерде эмгектенип, ушул жерде машыгышат. Эми бул жерде баардык шарт түзүлгөн, баардыгы бар. Бул жерде бир гана келип туруп эле студенттер келип машыгып гана кетишет. Андан башка алардан эч нерсе талап кылынбайт. Ош технологиялык университети студенттери үчүн бул зал акысыз, баардык шарттар менен, душу менен, дааратканалары менен, кийим атайын аялдар үчүн жана эркектер үчүн чечинип кийинүүчү жайлары менен бар да. Бул бир гана нерсе, бул жерден машыгып, бул өздөрүнүн ден соолугун чыңдап жана университетибиздин намысын сакташ үчүн жогорку окуу жайларынын арасында, шаардын арасында, райондун арасында жана республикалык мелдештерге катышса боло берет. Бул жерде баардык нерсе, столдорубуз дагы эң жакшы, эң акыркы үлгүдөгү столдорубуз, баардык нерсе ичинде камтылган. Эми бул жерде ийгиликтерди айта кете турган болсок, биздин 40 жашка чейинки агайлардын арасында Гаипов Элдер агайыбыз чемпион, Ош шаарынын жана Кыргыз Республикасында бир нече сыйлыктардын ээси. Андан кийин ветерандардын арасында Бөчөков Талип агайыбыз, ал ветерандардын арасында чемпион болуп келе жатат. Ал эми андан кийинки студент кыздардын жана аялдардын ортосунда бул Исмаилова Роза Гүлүбүз ушул жерде машыгып, өтө жогорку ийгиликтерди көрсөтүп, чоң чоң жетишкендиктерге жетишкен. Ал эми студенттердин арасында Бакытбеков Сыймык деген жигитибиз бар. Бул дагы келечеги кенен, буюрса ушул студенттердин арасында өзү ордун тапкан жана чемпион болуп, ар дайым чемпиондукка талапкер жана чемпион болуп келе жатат. Мен Бакытбеков Сыймык, Ош технологиялык университетинин төртүнчү курсунун студентимин. Ош технологиялык университетинин стол теннис залында көп жылдардан бери машыгып келем. Баардыгыңыздарды чакырам, бул жерде машыгып, ден соолугуңуздарды чыңдап, жакшы жакшы результаттарды көрсөтүшүңүздөргө мен ишенем. Келип, катышып, ойноп кетиңиздер. Мен Исмаилова Роза, ушул жерде Ош технологиялык университетинин стол теннис залына машыгып келем. Көп жылдан бери көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Ошондой эле жакынкы арада спорт чебери деген наамын алдым. Ош технологиялык университетинде окуп жаткан студенттерге мен кайрылып кетем, анткени бизде зал бар, баардык шарты менен. Сабактан сырткары ушул жерге келип, өзүңөрдү, ден соолугуңарды чыңдап машыккыла. Ушул жерге келиңиздер, машыгыңыздар, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар.